Салам, достор! Бүгүн сиздерге маска детокс для лица с древесным углем маскасын көргөзүп берем. Биринчи очередте биз бетибизди тазалап алабыз сөзсүз түрдө. Андан кийин масканы коюп, бул маска экспресс уход деп айтылат. Чарчаган кожа үчүн болгону 15 минутада кожаны уктагандай эс алдырып коет. Анан кийин бул Колдетокс менен древесный угольдун жардамында глубоко биздин пораларыбызды тазалап берет жана клеткага энергия толтуруп берет, токсиндерди чыгарып берет. Кожадагы клеткаларды жаратылыштын зыяндуу заттарынан коргоочу касиети бар. Древесный уголь кожаны жылмакай жана өтө сонун кылып коет. Вот, мындан соң 15 мүнөт коюп туруп, жылуу суу менен бетибизди жууп салабыз. Эффектин өзүңүздөр көрөсүздөр, мага аябай жагат. Вот, бетимдин эффектин көрдүңүздөр, өтө жылтырап, сонун болуп калды, эс алгандай, бар жок типке кете берет бул. Андан соң сөзсүз түрдө крем коебуз. Бул крем отбеливающий, SPF 15, эксперт сериясындагы крем, бетибизди өтө сонун кылып коет.